Ассаламу алейкум. Биздин фонд ачылгандан бери муктаждарга жардам берип келүүдө. Будан бир канча күн мурда Эрлан байкенин кайрылуу видеосун тартып кеткен болчубуз. Ал эми азыр отчеттук видеосун тартуу алдында турабыз. Сиздердин жардамыңыздар менен 88 755 сом чогулду. Сиздердин берген садагаңыздарды Алла Таалам кабыл кылсын. Сиздердин аманатыңыздарды жеткизүү үчүн Эрлан байкенин үйүнө келип отурабыз. Эрлан байке, бул карапайым элден чогулган акча. Бул акчаны өзүңүздүн дары дармек, башка муктаждыктарыңызга иштетип аласыз. Мага жардам кылган ар бир адамдарга терең ыраазычылык билдирем. Ал жардам кайрымдуулук фонддун арты менен, Аллахка шүгүр, бир аз да болсо дарылануума каражат жагы жетип келе жатат. Азыркы учурда ден соолугума байланыштуу дарылануудамын. Ар бир жардам берген адамдарга терең ыраазычылык билдирем, жөн гана дуба кылгандарга да терең ыраазычылык билдирем. Алладан болуп, баардыгы алдыда жакшырып кетерине көзүм жетип турат. Эми көрөбүз, азыр бутту дагы, кулакты дагы текшерип бергиле деп врачтарга жөнөттүм. Эгер жылыш болот десе, иншаллах, алдыда мүмкүн операцияга даярдык көрүп да калышы мүмкүн. Учурда ар бир чогулган жөнөкөй тыйындар дагы мен үчүн чоң жардам болуп жатат. Ар бириңиздерге терең ыраазычылык билдирем. Чоң рахмат.